Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер, биздин Мигрант фондунун демөөрчүлөрү, бизди тааныган, билген мекендештер. Кечээ күнү биз мекендешибиз Надежданын кайрылуусу менен сиздер менен бөлүшкөнбүз. Мына бүгүн ошол ыкчам иштөөлөрдүн негизинде Надя карындашыбыздын билетин алып, калган ашкан акчаны колуна берип, мына бүгүн аэропортто турабыз. Надя карындашыбызга ак жол айтабыз. Баарыңыздарга чоң рахмат. Фондуна мен өзүмчө ыраазы айтайын дедим эле. Кечээ мен оор ситуацияга түшүп, хостелде жатып, билетиме акча жок болуп, ошо Мигрант фонду мага, лично мага билет алууга жардам берди. Билеттен ашкан акчаны беришти колума. Алла ыраазы болсун, чоң рахмат. Жакшы айтабыз.